Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз өздүк мамиле. Балдар, бүгүн силер өздүк мамиле жөнүндө билесиңер. Өздүк мамиле ишти түз аласыңар, өзүңөргө ишенимиңер артат. Өздүк мамилени ын мүчөсү уюштурат. Мисалы, кийим, кий негизге тишке ын өздүк мамиленин мүчөсү уланды. Көр негизги мамиле ın özdük mamilenin mücesi ulandı. Negizgi mamile tişke ın mücesinin ulanışı arkulu jasalıp, kıymıl hareket işte üçünün özüne bağıttalgandığın, je özü üçün iştelgendigin bildirgen etçi sözdür, özdük mamile dep atalat. Özdük mamilenin ın mücesinden kiyin, etçitin arğanday mücelör ulana beret. Misalı, kiyin, kiy, negizgi mamilede getiş, ın özdük mamilenin мүчөсү. Кийинди д мүчөсү уланды, жак мүчө. Кийинмек мак, максат ниет ыңгайдын мүчөсү. Кийинген ган аточтуктун мүчөсү. Кийинип ып чакчыл мүчө. Эми тапшырмаларды аткаралы. Көп чекиттин ордуна өздүк мамилени уюштуруучу мүчөнү коюп жазгыла. Ак бараң мылтык асынып, ырдасан келбейт балалык. Бул жерде асынып деген этиш сөзүбүзгө өздүк мамиленин ын мүчөсү уланды. Өңүн суудан каранып, тоту куштай таранып, келиндер келген аккан суу. Бул жерде каранып деген этиш сөзгө ын мүчөсү уланды. Бул жерде эки үндү катар келгендиктен бир үндү түшүп калган. Ошондуктан н мүчөсү болуп калды. Бул жерде дагы ошондой таранып мүчөсү өздүк мамиленин мүчөсү ын. Толкуган топко жулунуп колуна комуз жарашкан. Бул жерде эч сөз жулунуп өздүк мамиленин ын мүчөсү уланды. Уңгудагы үндү тамга у тамгасы жоон үндү, эринди үндү болгондуктан ын мүчөсү уга өзгөрдү, себеби үндөштүк закону бар бул жерде. Экинчи тапшырмага токтололу. Сүйлөмдөрдөгү эч сөздөр кайсы мамиле экендигин таап, дал келтиргиле. Биз мурунку сабактарда негизги мамиле, кош мамилени өткөнбүз, бүгүн өздүк мамилени өттүк, эми ушул сүйлөмдөрдөн карап туш келтиргиле. Руслан менен Бакыт кызыктуу китеп окушту. Бул жерде эч сөзүбүз окушту. Кайсы мамиленин мүчөсү уланды? Кош мамиленин ыш мүчөсү уланды. Алыстан атамдын караны көрүндү. Кайсы мамиленин мүчөсү уланды? Бул жердеги этишибизге көрүндү деген этиш бул жерде. Өздүк мамиленин мүчөсү уланды. Ын мүчөсү уланды бул жерде. Акылдын акылды акылмандан сура. Бул кайсы мамилеге тиешелүү этиши? Сура. Негизги мамилеге. Балдар, үйдөн силер 459-чу көнүгүүнү карап, өздүк мамиле этиштерди таап, оңго мүчөлөргө ажыраткыла. Көңүл бурганыңарга рахмат. Саламатта калыгыла.